Панфилов районуна караштуу Партсъезд айылында бүгүн кош майрам. Элеттиктер көптөн күткөн Керемет Нур бала бакчасынын курулушу аяктап, пайдаланууга берилди. Бакчанын салтанаттуу ачылыш аземине жергиликтүү тургундар, район жана облус жетекчилиги катышты. 100 орунга ылайыктуу мектепке чейинки билим берүү мекемесинин имараты баардык талаптарга жооп берип, заманбап эмеректер менен жабдылган. Эми жаңы окуу жылынан баштап айылдагы кичинекей бөбөктөр жаңы билим берүү мекемесинин босогосун атташат. Курама айыл өкмөтүндөгү бул социалдык объект Аристин айылдарды туруктуу өнүктүрүү долбоорунун алкагында 30 миллиондон ашык сомго курулду. Бул өзү 100 орундук бала бакча, төрт тайпалуу: биринчи кенже тайпа, экинчи кенже тайпа, жогорку тайпа, анан дагы бир тайпабыз бар, даярдоо тайпасы. Азыркы күндө ата энелер балдарын электрондук кезекке каттап атышат. Буюрса, жакынкы арада балдар келип башташат. Азыркы күндө балдар көп, келебиз деген балдар көп, электрондук кезекке туруп атышат.